Саламатсыздарбы, эжейлер жана агайлар! Даярдаган Баткен областы, Кадамжай районуна караштуу №78 Жаш Тилек толук эмес орто мектебинин жетинчи А классынын окуучусу Ташбекова Гүлназ. Жашоого жол көрсөтүп, багыт берген талыкпас акыл эмгек сөзү менен билимден бийиктикти, урмат сыйды табышкан, ак эмгектен, маңдай терден келечек ээлерине берип билим, эмгектен көрсөк дешип элдин сыйын, ачкычын бул турмуштун ачып берер ээси мугалимдердин кесиби татаал, күнү кыйын. Терменип билимине алтын бешик келгиндеп, канчаларга ачып эшик, үйрөтөр бул дүйнөнүн көп сырларын ушундай бийик, татаал мугалимдик кесип. Менин сүйүктүү эжелерим жана агайларым, силерге терең ыраазычылык билдирем. Ушундай кырдаалдарга бизге терең билим берип жатканыңыздарга чоң таазим этем.